Japarov'un unası hazır filarmoniyanın altına gelip düştü. Cena al hazır Aykol Manast'ın istediğin gözdeyi baraja tat. Kur'an atın degiz beyim, kazdı uçka degiz beyim, kana tuğa kaptırıp, kan çınga çaptırmayım, tülbü yetiştet beyim, kallayın ne deke, göre yürüyem gözümdü, al kabalından da yetkesin. Sadır Japarov, Canıli Aykul Manast'ın esteligine tazim etti. Жана угуп жатасыздар урматтуу эле көрүшчүлөр, филармониянын алдында Саякбай Каралаевдин айтосунда Манас эпосунан Каныкейдин Тайторуну чапканы бөлүмүнөн Тайторунун Марага чыгып келиши жөнүндөгү үзүндү жаңырууда бул символикалуу мааниге экенин белгилөөгө болот. Анткени Каныкейине дагы Тайторуну жакшылыкка жооруп чабышка салган эмеспи? Итак, уважаемые телезрители, уважаемые радиослушатели, можно наблюдать, что на автомобиле прибыл в здание Национальной филармонии избранный президент Садыр Джапаров. До церемонии инаугурации новоизбранный президент Садыр Джапаров проходит через площадь архитектурно-скульптурной композиции «Манас» и «Манасче», выражая дань уважения, преклонился перед памятником Айкуль Манас, и сейчас он проходит в зал, где и будет проходить торжественная церемония. Эсиңиздерге сала кетели, 2020 жылдын 4-5 октябрындагы саясий кризистен кийин Кыргызстанда мөөнөтүнөн мурда президенттик шайлоо жарыяланган.